Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Мисиркей каналынын катталуучулары! 10 август 2022 жыл, Ош областы, Өзгөн району, Алга айылына ак тилектин дагы бир жакшы өспүрүмү келет деди эле. Мына ушул өспүрүмү келип калыптыр. Ушундан сиздерге эми маалымат берип көрсөтөбүз. Андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар. Каналда жаңы болгондор каналга катталып, лайк басып, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Ассалому алейкум, ак тилек бул дагы келип калды эми. Эми айт, бул кайсыл жактан келип калды, жашы кандай болуп экен? Мунун жашы 3 жаш. 3 жашар бышты бул деле. Кайсыл жактык экен? Бул ака Жалал Абадтын тайы. Жалал Абадтан келди да. Ошондо порода кандай болот экен эми бул? Ака, точно билбейм аты. Бирок бийик жылкы. Бирок бою башы бийик экен. Эгер 3 жашар болгон болсо, бойлору өтө жакшы көрүнүп турат. Азыр канча чыгып калат бою, бир көз ченем менен айт? Плюс болуш керек. 1,65 плюс деп айтылып атат. Мына кандай экен ден соолуктары, жеп жегендери? Колу жакшы. Ичип жеген дагы жакшы экен. Эми ким алса дагы мындай күйбөй турган жакшы жылкы да. Сиздерге мындай жакындан бир көрсөтөлү, кабак баштарынан көрүп койсоңуздар болот. Жаныбар, жанагындай башта эт жок, как баш дегендер, мына ушундан көрүп турабыз. Туяктары дагы баары таза көрүнөт. Аны ашарык экен, ака. Арык экен азыр. Кыйналган. Бул кой багып келиптир жайлоодочу. Кой Жайлоодо багып келген дагы. Кой багып келген жеринен алыптыр. Мына эгер дагы бир эки багып жоонорткон болсо, өтө жоон болот болуш керек бул. Багуусу вообще жок да. Бул кой багып келген жеринен эле берди. Эгер сөөктөрүн бузуп дагы өсө турган болсо, өтө чоң ат болот болуш керек. Өзү дагы мындай моюндары узун, буту колу дагы узун экен. Аламан улакка тарбиялап мине турган экен. Ооба. Жанында жана атка салсаң, коркпой барат да. Атка дагы коркпой барып жатат, жакшы. Мына ушундайынан алып тарбиялап, улакка дайындаш керек деп айтып кетебиз сиздерге. Эми бир эки бастыралы, бастарынан көрүп, мүмкүн болсо бир чаап көрсөк, кандай болот экен? Чаап да көрөт экенбиз, жакшы. Биздин көрүүчүлөргө жакшылап маалыматын берет экенбиз. Сиздер жакшылап назар салып көрүп туруңуздар. Басыктары деле жакшы көрүнөт. Токтогондору дагы жакшы. Жакшы, өтө сонун. Токтогонун көрсөңүздөр да болот. Жакшы болот. Чуркаганы Өтө катты жүгүрөт. жакшы экен. Сал жогору азыр. Дагы кошулат. Ооз деле жумшак окшойт, э? Токтогондору жакшы экен. Бир ушул жерден поворотторун көрүп коелучу, оңго солго кылып. Мына кыймылдарын көрүп койсоңуздар болот. Азыр жаш нерсе. Быйыл алып четтен улака үйрөтсө болчу да экен. Ай, жаныбар. Жакшы болот, ак тилек, көп кыйнабайлы. Эми? Мал кайтарып жүрөр, мега такшалган ака бул. Койго мал кайтарып жүрүп, жакшы такшалган деп айтып жатат. Эми биздин көрүүчүлөргө баасын угузалычы. Баасын канча деп турасың буну? Бул жакында ошо 3,5 миң доллар койдум. Долларга 3,5 миң да? Мага дагы жөн пулга келбеди. Мунун урук тегини сураса, башка чоң жылкылар экен, короче. Атага чыгып жүргөн аттар болар экен да. Эгер сиздерге жаккан болсо, экранда номерлерге чалып байланышасыздар. Сиздерге дагы толук маалыматын берем деп жатат. Айтылыш баасын уктуңуздар, 3,5 миң долларга коюлду. Андыктан колдон чыгарбаңыздар. Ушу менен аяктайбызбы? Анан ака. Жакшы, бир өспүрүмдү көрсөттүк, 3 жашар бышты экен. Сиздерде ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк, автоунаалар болсо, биздин экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн ар дайым кызматта Мисир KG каналы. Биз менен ар дайым чогуу болуп туруңуздар. Кийинки чыгарыштарда жолугушканча сиздер менен амандашабыз. Аман туруңуздар.